Ассалому алейкум, туугандар! Мен Жалал Абад шаарындамын, Жалал Абад шаарынын «Бажалар» деген салонунда. Айтканга дагы тил барбай атат. Кечээ келип тартып кеттим эле бул жердечи. Бүгүн бир 3 саат чуркадым нарак бераккачы ушул тууралуу. Мына, жабылып атат, бир дагы кыз жок, бир дагы төшөктөр жок. Бул жерди үч аял арендага алган экен. Алар бүгүн кыздарын башка жака алып чыгып кетишти. Анан кийин бул эмени эртең эмес, бүрсү күнү сдавать этет экен бул помещениянычы собственниккечи. Азыр могу арендага алган адамдар менен сүйлөштүм. «Нам невыгодно, — дейт, — бир туруп анысы келет, бир туруп бунусу келет, — дейт, — анысына бер, бунусуна бер», — депчи. Кечээ мага 15 000 предлагать эткен сом, «На место решать этели, интернетке чыгарба» депчи. Алган эмесмин и албайм дагы. Себеп дегенде, менин өзүм ишим бар, кудайга шүгүр, табышым, кудайга шүгүр, аллага шүгүр, жетет. Эртең эмес, бүрсү күнү тапшырылат бул жер. Күндө келип карап турам. Иштен кийин келип ушул жерден өтөм эртең менен кечкурунчу. Ушул жолдон кечкурун кирип карап өтөм бир сыйра. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Если бул видеону Тиктоктон же болбосо Инстаграмдан көрүп атсаңыздар, Фейсбуктан, Ютубка кирип «Ызатбек Надыржанов» деп жазсаңыздар, Ютуб каналым чыгат. Ошол жерге подписаться болуп койсоңуздар, ошол жерге кеңири видеолор чыгат толук. Анан ошол жерде «О канала» деген жер бар. Ошол жерге, о каналды басып кирсеңиздер, менин электронный почтам, телефон номерлерим бар. Если сунуш, кызматташуу болсо, ошого жазсаңыздар болот. Ал номерде WhatsApp дагы бар. Кечегиде айтып аткан элеңдер бир эки адамчы, «Бул жерди жаба албайсыңар, духуңар, күчүңөр жетпейт» депчи. Мына, жабылды, кудайга шүгүр.